Ассалам алейкум, туугандар! Бизде мондай Нарын районунун Байказак айылында айылдык кичинекей окуучулар, жаштар спортко аябай кызыгат. Биздин айылда мындай зал жок болгондуктан, кичинекей мындай атайын балдардын кызыгуусу көп болгондуктан, мындай атайын өзүлөрү мындай зал ачып, байкуш балдар мындай тар жерде тренировка кылышат. Ошол спонсорлор болсо, өйдө жакта депутат байкелер, ушуга жардам береби деген ой максатта тартып атканбыз. Мына байкуш балдар сууктун, кыштын чилдесинде, булар кичинекей балдардын, таланттуу балдар бар арасында, спортко кызыккан, суукка карабай, зал жогуна карабай, ушинтип спортко кызыгып тренировка кылышат. Ошого ошол бизге, биздин айылга спорт зал салсакпы деген ойдобуз. Балдар аябай тар, кичинекей жерде, тооканадай болгон жерде тренировка кылышат. Кечкисин келип алып, азыр баардык жерде эле спортко өнүккөн заманда баардык жерде эле спорт залдар бар. Ошо биздин айылыбызда спорт зал жоктугуна байланыштуу балдар мынтип тренировка кылып атышат. Мында байкуштар карга күрөшүшөт, сиром сиром кылып. Урматтуу туугандар, биз спортту сүйөбүз. Биз ушундай кичинекей залда тренировка кылып атабыз. Өйдө жакта иштеген байкелер болсо, бизге жардам кылып койгула. Бизге деген чоң зал керек. Биз спортту сүйөбүз, жакшы көрөбүз. Чоң жактагы спонсорлор болсо, бизге жакшы болмок, салып берген каражаттар болсо. Ушундай кичинекей балдар машыгып атат, кызыкчулар көп биякта. Чоңдуктар, Садыр Жапаров, эгерде угуп атсаңыз, ушундай Байказак айылына ушундай зал, чоңураак зал салып берип койсоңуз, жакшы болмок. Чоң жакта туугандар, угуп атсаңар дагы, спонсор болуп, жакшы салып берип, ушундай кызыктуу өсчү балдар көп биякта. Ушундай угуп атсаңар, эгерде туугандар, салып берип койгула зал. Силерден сураганыбыз ушул, баарыбыз жалпы сураганыбыз ушул да. Биздин Байказак айылында көптөгөн балдар чемпион болом деген үмүттө. Ошол себептен силерге бул спорт зал салып берүүнү үмүт этебиз. Көптөгөн балдардын чемпион болууга тагдыры келбей жатат, себеби көптө биякта спорт зал өтө кичинекей, тар жана кышкысын суук. Ошондуктан силерге спонсорлор болсо, бизге салып коюңуздарды суранабыз.